Ассалому алейкум, достор! Хайповый проект Астамал сайты жаңы старт алды. Бул жерде жаңыдан катталганда бизге 80 доллар бонус берилет экен. Бул бонус эч нерсени деле ойнобойт го, бирок 10 доллар өзүбүз пополнение жасап, 90 долларга VIP тарифин сатып алсак болот экен бул жерде. Демек, 10 долларга VIP тарифин сатып алып, күнүнө 2 доллар тапсак болот. Бул ичине киребиз дагы, бул жерден "Go to finish" ти басабыз. Мынакей, задание аткарган болдук. Эми балансыбызга 2 доллар кошулуп калды. Муну дароо эле чыгарып кетсек болот тапкан акчабызды. Ал үчүн главный га барабыз дагы, бул баскычты басабыз. Бул жерге болсо 2 доллар деп жазып туруп, бул жерге адрес коебуз. USDT TRC20 адрес алабыз, бул жерге алып келип коебуз. Андан кийин паролубузду жазып, бул астында "Confirm" деген баскычты басабыз. Бул жерибиз ноль болуп калды. "Mine" деген жерге кирип, историядан көрсөк болот. Так, могул бетке өтөбүз. Мынакей, биздин чыгарган акчабыз бул жерде турат. Азыр скриншот кылып алайын. Биздин кошелегибизга барып түшкүчө, биз башка VIP тарифтер менен тааныштырып өтөйүн. Бул жерде VIP 1 тарифин 10 долларга алдык. Ошондо күнүнө 2 доллардан чыгарып тура алабыз. VIP 2 тарифи ошондо, так, 80 доллар бонус берип атканда, 80 доллар болуп калат экен. Күнүнө 18 доллардан чыгарат экенбиз. VIP 3 тарифи 200 доллар экен. 80-ди кемиткенде, күнүнө 48 доллардан чыгарат экенбиз. Ушинтип тарифтер да көтөрүлүп кете берет. Ал эми бул "Team" деген жерден биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный программа боюнча бир, эки, үч, үч линиядан төлөп берет. "Миссия" деген жерге кирип, биз задание аткарабыз. Мынакей, бул жери жанып турганы уже биздин активный тарифибиз VIP 1 дегенди түшүндүрөт. Ал эми бул жерден болсо биз өзүбүздүн аккаунтубузду көрө алабыз. Биздин акча Binanceка келип түштү. Мынакей, 1 доллар, 2 доллар чыгардык элек, 2 доллар Binanceка келип түштү. Ушул жерди күнүнө аткарып турабыз дагы, күнүнө 2 доллардан чыгарып турабыз биз, комиссия түшөт. Бул жерден болсо биз главный экраныбызга коюп алсак болот, үч точкадан "Добавить на главный экран" деп. Болду, ушул миссияны аткарып коюп эле акча тапсак болот, бирок риск бар экенин унутпаңыздар.